Жардам. Анын ичинде азыраак тыйын бар, ошону силерге Кайрымдуулук. Рахмат. Уюмдун атынан, эжеке, силерге. Жакшы болуп кетсин, эже. Мындан башка деле башка жардамдар, мисалы, воскресенье күнү дагы келип атат. Анан мындан башка башка нерсе, мисалы, квартирага көчөм деп атабыз, ошол күндөрү сурасаңыз, такси жагынан же башка жагынан, мына акелерибиз турат, ушулар жардам беришет, жүрүшөт. Эмне жардам беришет, тартынбай эле айта бериңиз, эже. Рахмат. Сиз өзүңүз уялып акелерге айта албасаңыз, через биз аркылуу айтың, биз айталы, ушундай кылыңыз, эже. Рахмат чынын. Өзүбүз кыйналганбыз да эми, мына эки бала менен жүрүп, биз кыйналып калабыз. Эмнеге муктажбыз? Эртең воскресенье дагы келебиз, эжеке, туулган күнүндө дагы келип кетебиз. Рахмат. Мейлиңиздер, болуптур, рахмат, эже. Мейли, эже, жакшы болуп. Рахмат. Болуптур, рахмат. Болуптур, рахмат.